Кыргызстандын маданиятын жакындан билүү бул Амия Рамазанлынын максаты. Ал Баку шаарында төрөлүп өскөн, кийин Литвада, Орусияда билим алган, андан соң Бишкекке келип, учурда жогорку окуу жайлардын биринде тарых бөлүмүндө окуп жатат. Кыргызстандын көп аймактарын кыдырып, элдин үрп-адаты, салт-санаасы менен таанышып келет. Той топурга да достору менен бирге барып турат. Бизде өтө билерге маани берилет. Кыргызларда ырдоого маани берилет. Мисалы, кыргыз тойлорунда мен үчүн эң кып кыргызча нерсе ырдоо болчу. Мына эстафет сыяктуу кылганда бир барып башып бир нерсе алат, өзүнө мисалы алма же чай бир нерсе алып, мисалы ырдайт. Мен да ырдаганмын. Бирөөсү ана берет, ага берет. Анан ошентип ырдайт баары. Анан кыргыз тойунун эң кып кыргыз салты ошо. Ламия Рамазанлы эки өлкөнүн окшоштуктары да, айырмачылыктары да бар экенин белгилейт. Каарманыбыз сыяктуу 25-тен ашык Азербайжандын жараны өлкөдөгү жогорку окуу жайларында билим алууда. Алар Кыргыз Улуттук Университети, ОШМУ, Кыргыз Түрк Манас Университети, Дипломатиялык Академия жана башкалар. Билим берүү багытындагы кызматташуу 1993 жылдагы макулдашуунун негизинде жүргүзүлүп келет. Биз ошол 93 жылкы макулдашууну кайра жаңылоо боюнча мындай макулдашуунун жаңыланган долбоорун иштеп чыгып жатабыз. Бүгүнкү күндө мамлекеттик органдар менен дагы макулдашуу процессинен өтүп жаткан кези. Андан тышкары эки мамлекеттин жогорку окуу жайларынын ортосунда түзүлгөн меморандумдардын алкагында дагы эки тараптуу кызматташуу болуп жатат деп айтсак болот. Эки өлкөнүн тамыры маданий, диний окшоштугу бириктирип турат. Эки мамлекет соңку жылдары соода алакасын да чыңдай баштады. Кыргызстандын тышкы соодасында Азербайжан аз эле көлөмдү ээлейт. Антсе да жылдан жылга товар айлантуу көбөйө баштаган. Маселен, 2017-2021 жылдары Азербайжан менен товар жүгүртүү 6,2 эсе өскөн. Былтыр экспорт, импорт 10 миллион долларды түзгөн. Статистика комитетинин маалыматы боюнча 2022 жылдын январь-февраль айында Кыргыз Республикасынын Азербайжан өлкөсү менен соода жүгүртүүсү 1,7 миллион долларды түзгөн. Бул 2021 жылдын ушул эле мезгилдерине салыштырмалуу 1,5 эсеге көбөйгөн. Анын ичинен импорт болсо 0,9 миллион доллар түзүп 3,10 эсеге өскөн. Ал эми экспорт болсо 9,4% кыскарып 0,8 миллион долларды түзгөн. Кыргызстанда негизинен электр лампалары, бал, төө бурчак, түрдүү жаңгактар, алюминийден жасалган идиш аяктар жана башкалары экспортталат. Ал эми Азербайжандан кант, өсүмдүк майы, желим буюмдар, ар кандай жабдуулардын тетиктери импортталат. Кыргыз-Азербайжан кызматташтыгына дем берип, эки өлкө үчүн жаңы мүмкүнчүлүктөрдү ачууга аракет көрүлүүдө. Эртең президент Садыр Жапаров кесиптеши Ильхам Алиевдин чакыруусу менен Баку шаарына расмий сапар менен барат. Анда мамлекет башчылар экономикалык, инвестициялык, маданий кызматташуунун жолдору, келечеги тууралуу сүйлөшүү жүргүзөөрү пландалууда. Сүйлөшүүнүн негизинде 10 ашык документке кол коюлат. Алардын эң негиздүүсү стратегиялык өнүктөштүк декларациясында кол коюлат жана дагы эки мамлекеттин ортосундагы жогорку мамлекеттик кеңешти түзүү боюнча дагы атайын документке кол коюлат. Ошону менен бирге өкмөт аралык, ведомство аралык келишимдерге да кол коюлат. Пландашылып жаткан визит Кыргызстан, Азербайжан мамлекеттеринин ортосундагы байланыштын кызматташтыгын жаңы барагын ачат деп эсептейбиз. Сапардын алкагында президент Садыр Жапаровдун Азербайжандын Милли Мажилисинин төрайымы Сагиба Гафарова менен жолугушуусу пландалууда. Буга катар аталган өлкөнүн ишкер чөйрөсү менен кезигип, анда Кыргызстан жана соода инвестициялык чөйрөдөгү кызматташтыктын келечеги тууралуу маалымат берилери күтүлүүдө. Жазгүл Сейдахматова, Бекзат Машрапов, ЛТР, Бишкек.